Ассалому алейкум, улуу урматтуу биздин атка минерлер! Биз сиздерден суранарыбыз, бизди ушул жактан алып кетишиңиздерди суранабыз. Миңдеген киши өзүбүздүн жеке машиналарыбыз менен ушул жерде калдык, Соль-Илецк шаарында. Биз бул жерде кыйналганыбыздан келдик. Моундай чатырларда жатабыз жерде. Жаш балалар бар, боюнда барлар андан көп, лечения га келип кете албай калгандар андан көп. Биздин үнүбүз эч жака чыкпай атат. Ушуга бир кайдыгер карабай, бизди да бир карап коюңуздарчы, суранарыбыз.